Э, Данчик. Оу. Кичине движение кылбайлыбы, брат? Кылыш керек. Движение. Сен андан көрө менин кошунамды уктуңбу? Ким? Эсен байкечи. Үч кыз бар эмес беле? Анан? Короче, бир жака кетип атыптыр да, үчөөнү чогултуптур, эмне ала келейин дептир үчөөнөчү. Анан? Улуусу айтыптыр, мага бир нормальный көйнөк ала келиңизчи депчи. Эмне, көйнөгү жок экен? Ошондой окшойт. Экинчисинен сураптыр, экинчиси бир нормальный күзгү ала келиңизчи дептир. Күзгү? Үчүнчүсүнөн сураса, гүл ала келиңизчи дептир. Ошондо жыйынтыгында эмне болду? Э, доско, өзүң ойлонсоң, атасы Россияга кетип атса иштегеничи, анан каякта гүл, күзгү, көйнөк сурайт да, кичине машина, үй, движение сурабайбы? Алар бизде эмес да, доске. Движение дегенди түшүнбөйт. Ай. Тиги райондо Азамат брачка бар го, ошону кечээ сабап койдум. Анан? Братанымды чакырып келем деп атпайбы. Салам алейкум, жигиттер. Э, кандай, братан? Жакшы. Купа, О, братан. сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Уважать этебиз, братан. Сен менин брачкамды сабап койгон турбайсыңбы? Э, братан, сен братишкаң козел да. Эй, Купа, эй! Сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Ооба, братан. Уважать Сен этебиз. менин брачкамды көзүнчө башка чаап койдуң, э. Братан, сенин братишкаң, айтып атпаймынбы, козел. Эй, Купа, эй! Сен мени сыйлайсыңбы? Ооба, братан. Сен мени уважать этесиңби? Сени, братан, бүт Бишкек уважать этет. Эй, сен менин брачкамды көзүнчө эки жолу башка чаап койдуң, э. Э, братан, сенин братишкаң козел. Эй, Купа, эй! Разборкаң кереги жок, кеттикчи. Кийин чакырып келип отур братанын разборкага. Движение кылбай андан көрө. Движение кылыш болчу. Шуңкар бар го, ошону кечээ сабап койгон болчумун, братан ээрчитип келе электе кетип калбайлыбы? Э, кеттикчи, а то разборкалардан ташап кеттим. Движение. Э, жыкы, бүгүн эмне күн, билесиңби? Жаңы жылда. Бүгүн вторник. Мусорканын баарын элди тазалап кетти, бир да бөтөлкө жок. Элди тазалап кетти. Ооба. Кыкы. Не? Мен сага белек берейинчи. Белек? Жаңы жылың менен. Рахмат, рахмат, рахмат. Сага. Рахмат, рахмат. Таза бөтөлкө, жууп тазалап койдум. Э, жыкы, мен да сени ойлодум, эй. Ооба. Көзүңдү жумсаң, бас эми. Каяка? Бас. Каяка? Бас. Ачма көзүңдү, ачма, ачма. Мага белекпи? Белек ачма, таптакыр. Азыр мен сага айтам, ачасың. Жыкы, анда эмесе жаңы жылың менен. Э, жыкы, ач көздү. Э, биякта, биякта. Жаңы жылың менен, жаңы жылың менен. Рахмат. Эй, эй, уксам, жыкы. Э, бул мусоркага 3 күндөн бери эч кимди жолоткон жокмун, эй. Бар, бар, бар. Керек. Качан келет, качан келет? Кандайсың, жаным? Кандай? Жаным, карасаң, менде бир нерсе өзгөрүлдү. А, эме, жаңы прическа. Кайдагы жаңы прическа, жаным, жакшылап карасаң. Азыр, азыр табам. А, жаңы көйнөк сатып алдыңбы, э? Кайдагы жаңы көйнөк, жакшылап карачы, жан. Азыр, азыр. А, мына жаңы сөйкө сатып алыптырсың. Кайдагы сөйкө? Экөөбүз 2 жылдан бери сүйлөшөбүз, жакшылап ойлонуп карачы. А, таптым. Саатыңды сол колуңан оң колго кийип алыптырсың. Кайдагы саат? Мен эми сүйлөгөндү үйрөндүм. Мен эми дудук эмесмин, жаным. Куттуктайм. Вовчик. Эмне? Сен орозону кармап атасыңбы? Кармап атам. Жүр, жарамазанды айтабыз. Мен билбейм. Билбейсиңби? Жарамазанды билбейсиңби? Билбейм. Ой, мына ук, ушундай да: «Ассалому алейкум, жарамазан, 12 айдан бери келген орозожан». Саламатсызбы, байке? Саламатсызбы. Саламатчылык. Сиз кыргызсызбы? Ооба, кыргызмын. Ассалому алейкум, жарамазан, 12 айдан бери келген орозожан. Бул норозун жаны бар, кайдан келген? Акажина мажина жайдан келген. Кый, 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 короз кырма чачан. Кыз албаган жигиттер теңге чачан. Теңгелерин тешиктер ыргый качан. Ата гүлү кыз балдар алда качан. Ак үйүм, көк үйүм жолдо болсун. Ушул үйдөн бир балам батыр болсун. Батырлыктын пайдасы неге тие? Куран окуп жатканда анда тие. А, болдубу? Ооба. А, мен үйдө апам жок эле. Азыр кое тургула. Үйдө апам жок эле. Апам келгенден кийин келбейсиңерби? Көрдүңбү, Данчик? Мына акырындан көтөрүлүп атабыз, движение кылып атабыз, движениянын артынан ушундай машина айдап турабыз. Бирокчу, куба, ушу менен токтоп калбашыбыз керек, бизчи улам улам көтөрүлүшүбүз керек. Туура айтасың. Анын үчүн эмне кылыш керек? Движение кылыш керек. Движение. Андан көрө мен сага баягы Жыргал байкени айтып бербейинби? Үч баласы бар эмес беле? Ооба. Аял алып берем деп, үчөөнү үч жаа бериптир да. Анан? Биринчи баласы атыптыр, тиги үчүнчү подъезддеги Айкага тийиптир. Экинчи баласы атса, аркы төртүнчү подъезддеги Жибекке тийиптир. Алып турат. Ооба. Үчүнчүсү атса, Бакага тийип калыптыр. А Баканы алып кой. Каяктан Бака өлүп калыптыр, эртең жан жай иште деген да. Туура. Движение. Движение, доске. Жигиттер, жууп бүттүңөрбү? О, байке, мына бүткөн калды. Эмне сүртө кылалы? Туга дейм, э. Нормальный машина экен, а? Ооба, кудай буюрса, жетебиз буга дагычы, движениянын арты менен. Движениянын артынан жетип калабыз. Кел, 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 жүр. Жүр анда. Бер, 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 бакайда. Жайыңыз. Жок. Бериңизчи, жай. Жок. Эмне дейт тиги? Жок. Жок дейби? Эй, жыкы. Мындай болбойт. Болбойт. Кыймылдаш керек. Эч ким бербей калды акчаны. Эй. Ого. Курстар бар беле? Ошто. Барбайлыбы? Жүрүп барбайлыбы ушка? Саламатсыңар, бала. О, жата бергиле, жата бергиле, көмүп калгандай эле. Силер бүгүн бомжология сабагында отурасыңар. Менин атым Жекшен. Мен деген бомжология илимдеринин докторумун. Мени дегенчи Кыргызстанда гана эмес, чет өлкөлөрдө тааныйт. Мен 20 жылдан бери бомж болуп иштеп атам. Мына Франциядачы мени «Месье бомжу» дейт. Аны кое тур. Бизде бир маселе бар да. Иш жүрбөй калды. Эч ким акча бербей калды. Эмне кылсак болот? Балдар, түшүнөм. Ал үчүн силерге үч сабак өтүшүм керек. Биринчиси — мировая экономика. Мировая экономиканын бизге эмне кереги бар? Өу, сен дүйнө жүзүндө кандай бомждор иштеген, кантип иштеген, кайсы акчалар менен иштеген, баарын билишиң керек да. Туура, туура, туура. Экинчиси — актердук чеберчилик. Актер чеберчиликтин эмне кереги бар бизге? Ю, мына менчи эки бөлмө квартирам бар, машинам бар. Бирок ушундай жүрөгүңө тийгизип туруп ойноп коем, байкуштар боору ачыгандан акчасын берет э. Иштейт нормально. Кийинкиси — чет тилдер сабагы. Чет тилдин эмне кереги бар бизге? Ю, астында туристтер келатыр да. Не деп сурайсың? Билбейм. Барасың, алардын да мындай тилин табыш керек да. Подход жасаш керек ар бирине. Барып туруп, «Brother, give me please money» десең, берет. Жаз, чыкы. Жаз. Иштеп келатыр 20 жылдан бери эле. Brother. Give me please money. Өлө көп money да. Так, балдар, Money берсең. теория бүттү. Практикада жардамың керек болсо, офисти көрүп алыңар, телефонду билесиңер. Кайрылгыла, жардам берем. Рахмат, агай, келебиз. Give me please money. Give me please. Give please. Эй, жардамдашып койгулачы. А, акча бересиң? Рахмат. Актерский актердук чеберчилик. Алло. Як ҷои? Ой, тарафода гаштем. Худ як ҷои? О, Байке, байке, жардамдашып коесузбу? What? Жардамдашып. I don't understand. Give me please money. Money? Okay. Көп money. What? No. Көп money. Money. Give me please. Okay. Рахмат.